Саламатсыңар бы менің кичинекей достарым? Кандайсыңар? Жакшы эс алып атасыңар бы? Эс алууңар сонун өтсүн достор. Бирок эс алууду унутуп, китеп окуганды такыр эле таштап койбогула. Китеп окуп тургула, сабак үйдөн окуп тургула, анан дагы күнүгө кечинде жомоктор динесине саякатка чыккыла. Анан да достор бүгүн 1-чи июнь. Балдарды коргоонун эл аралык күнү. Ар бир досумду бүгүнкү майрамы менен куттуктап, ар бириңерге ден соолуктун бекемин, өмүрдүн узунун каалайм. Кең келечектүү болгула достор. Майрамыңар менен. Анда бүгүн кызыктуу жомогумду баштайм. Качандыр бир кезде мышык менен чычкан аябай дос болушкан экен. Кожоюн мышыкты абдан жакшы көрүп, дайыма курсагын тойгузуп турчу экен. Чычкан болсо эч коркпой. Үстөлдүн үстүнөн нан тиштеп, китептерди кемирип, төшөктөрдү аралап кетет. Муну байкаган кожоюндун ачуусу аябай келип, "Эй" дейт мышыкка, "чычканды үйдөн көрбөйүн. Дагы кирчү болсо, сени да көчөгө куалап чыгамын" дейт аябай жинденип. Мышык коркуп кетип, чычканга жүгүрүп барат да, "Үйгө кирбе, болбосо кожоюн мени да кууп чыгат" дейт. "Хей, кожоюнун кууса куусун, кампага кел, бул жерде орун аябай көп" деп жооп берди чычкан. "Кампада өзүң жаша, мен кожоюн берген сүт, эттен куру калгым келбейт" деди да мышык үйгө жүгүрүп кирип кетти. Анан очоктун жанынан орун алып, адатынча уйкуга кирди. Чычкандын абдан ачуусу келет. Жер астынан өткөл жасап, полду тешип, мышыктын уйкусун бусат. "Сен кожоюнсуз жашай албайсың, анткени жалкоосуң. Карачы, мен кичинекей болсом да дан чогултам, жер астына үй салам. А сен уктаганды гана билесиң" деп аябай досуна таарынды. Мышык кыза болуп, чычканды кууп жөнөйт. Жете албай абдан арданат да, "Сенин жолборс деген кожоюнуң токойдо жашайт. Ар кар кул жанын даамдуу этин жейт. А сен кожоюн берген тамакка раз болуп жүрөсүң" деп чычкан кампага кирип жашынып алат. Ал эми мышыктын көңүлү чөгүп, аябай капа болот. "Эмне кылсам" деп ойлонот. Акыры жолборсту издеп жолго чыгат. Ачка болгон сайын дарака чыгып, уядан жумуртка урдап жеп, курсагын тойгусат. Бир күнү адатынча бакка чыгып, уядан жумурткалайын дегенде кооз чымчык учуп келет да, "Айланайын мышык, айланайын мышык, жумурткама тийбе" деп чырылдайт. "Жок, мяу, жумуртка жебесем мен ачка калам, мяу, мен сыйкырдуумун, эмне кааласаң баарын аткарам" деди баягы чымчык. Муну уккан мышык абдан кубанып кетти. "Мени жолборска айландырсаң, жумурткаңа тийбеймин, мяу" деп чымчыкка сөз берет. Ошентип чымчык мышыкты жолборско айлантат. "Эсиңде болсун, эч качан мен мышыкмын деп айтпа, болбосо кайрадан мышыкка айланып каласың" деген чымчыктын сөзүн такыр укпай, жолборско айланган мышык токойду көздөй зымырайт. Токойго тез эле жетет. Тууганы жолборсту таап, абдан сүйүнөт. Ошол жылы кыш катуу болуп, жолборстор ачка калат. Ошондо жолборска айланган мышыктын эсине баягы кожоюну түшөт. "Мен жакын кайылды билем. Ал жерде бир адамдын малы көп. Кол салып урдап кетебиз. Антпесек ачкадан кырылып калдык" дейт мышык. "Жок, куурлук болбойт. Биз мындай кыйынчылыктын далайын баштан өткөргөнбүз. Муну да жеңебиз" деп жолборстор каршы болуп коюшту. Мышык мурунку жашоосун аябай сагынды. Очоктун түбүндө уктаган, сүткө, этке аябай тойгон, чычкан менен ойногон күндөрү эске түшөт. Жолборс болгон өтө жакты, бирок мышык болгондо жакшы турбайбы кап, чычкандын сөзүнө жөн эле чычалаптырмын да деп аябай капа болду. Акыры ачкачылыкка чыдабай мышык айылга жалгыз жөнөйт. Жыла басып корого кирет.
Жырткычты көргөн мал үркөт, кожоюн үйгө жашынат, чуручуудан ойгонгон чычкан сыртка жүгүрүп чыгат. Жолборсту көрүп артка качат. Чычканды көргөн жолборс кубангандан: "Эй досум, бул менмин, мышыкмын. Карачы, жолборс кайланганмын" деп кыйкырып жиберет. Ошол замат жолборс кайланган мышык кайрадан мышык айланып калыптыр. Бир заматта болуп өткөн сыйкырга мышык абдан ызаланды. Ал эми чычкан мышыкты мындай акыбалын ого бетер шылдыңдап качып кетет. Ошондон бери мышык тууганы жолборсту сагынганда бактарга чыгып, сыйкырчы чымчыкты издейт экен. Ал эми чычкан мышыктын колуна түшүп калбаш үчүн дагы деле качып жүрөт дейт достор. Ошентип мышык токойго барып жашап, бирок жолборс болгон аябай кыйын экенин түшүнүп, кайрадан кожоюна кайтып келиптир. Мына таргыл, көрдүңбү? Сен дагы менин тилимди алып, мага таарынбай, жакшы, мыкты мышык болгон. Болбосо сени дагы токойго кубалап жиберем, макулбу? Менин таргыл мышыгымдын уйкусу келиптир, уйкусурап атат. Достор, көрдүңөрбү? Үйдө жашаган, биздин жинибизге тийген, бизди коркуткан чычкандар ушундай кызыктуу окуя бизге сунуштады. Мышык менен чычкан чындап эле биргесте аябай дос болгон экен да. Бирок азыр ал чычкан мышыктан качып жүрөт дейт. Эгерде мышыктан качып жүргөн чычканды көрсөңөр, биздин таргыл мышыктан да салам айтып койгула достор, макулбу? Чычкандарды негизи үйгө киргизбеш керек, э? Полду тешет, мындай отургучтарды кемирип салат. Ошентсе дагы достор, ар бир жаныбарга жакшы мамиле кылгыла. Аларды өлтүрбөгүлө. Коркутпагыла достор, макулбу? Анткени силер жакшы балдарсыңар да. Ай Азамат, менин досторум, менин жакшы досторум. Уйкуңар келди окшойт, э?